Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар. Кырдаалга жараша аралыктан окутууну улантып жаткан учурубуз. Кыргыз тили 7-класс онлайн сабагыбызды баштасак. Сабагыбызды баштаардан алдын төмөнкү суроого жооп берели. Кыргыз тилинде канча сөз түркүмү бар? Туура, кыргыз тилинде 12 сөз түркүмү бар. Маани берүүчү сөз түркүмдөрү, кызматчы сөздөр, өзгөчө сөз түркүмү деп 3 топко бөлүп алганбыз. Маани берүүчү сөз түркүмдөрүнө сататооч, сынатооч, санатооч, ататооч, тактооч, этиш, кызматчы сөздөргө жандооштор, байламталар, бөлүкчөлөр, модал сөздөр, өзгөчө сөз түркүмдөрүнө сырдык сөздөр жана тууран сөздөр кирерин билебиз. Бүгүнкү сабагыбызда маани берүүчү сөз түркүмдөрүнүн ичинен тактооштор бөлүгүн өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы тактооч. Сабагыбыздын максаты менен таанышып өтсөк, тактооштун сөз түркүмү катары касиети жөнүндө билесиңер. Тактоош жөнүндө маалымат алып, түзүлүшүнө карата жөнөкөй жана татаал тактооштор боюнча дагы маалымат аласыңар. Теманы түшүндүрүү максатында сүйлөмдөр жана мисалдар берилген. Көңүл коюп карап отурабыз. Танабай Гүлсарыны жай бастырып келе жатат. Кышында бороон улуп турат, жайында дымыктырып курутат. Балдар төмөн кетишти. Жерибизден мол түшүм алдык. Балдар, бул сүйлөмдөрдөгү кашанын ичиндеги сөздөрдү дагы, мисалы, биринчи сүйлөмдөгү Танабай Гүлсарыны жай деген сөздүн ордуна ылдам, тез, акырын, аста, бат деген сөздөрдү дагы алмаштырып колдонуп айтсак болот. Ал эми биринчи сүйлөмдөгү жай, акырын, ылдам, тез, аста, бат деген сөздөр кандай деген суроого жооп берип, кыймыл аракеттин сын сыпатын билдирди. Экинчи сүйлөмдөгү кышында, кечинде, күзүндө, бүгүн, жайында, жайды жайлай деген сөздөр качан, кайсы убакта деген суроолорго жооп берип, кыймыл аракеттин мезгилин билдирди. Үчүнчү сүйлөмдөгү төмөн, ылдый, жогору, артка, алга деген сөздөр кайда деген суроого жооп берип, кыймыл аракеттин ордун. Төртүнчү сүйлөмдөгү мол, көп, аз, кем, ошончо, ушунча деген сөздөр канча деген суроого жооп берип, кыймыл аракеттин сан өлчөмүн билдирди. Демек, кыймыл аракеттин ар түрдүү кырдаалын, мезгилин, ордун, сын сыпатын, сан өлчөмүн көрсөтүп, морфологиялык жагынан өзгөрбөй турган, өзгөрсө да жарым жартылай өзгөргөн сөздөр тактооштор деп аталат. Тактооштор качан, кайсы убакта, кайда, кантип, кандай, канча, нече, кайдан, качантан бери, качанга чейин деген суроолорго жооп берет. Мисалы, таң эрте жаан басылды. Тактооштор түзүлүшүнө карата жөнөкөй жана татаал тактоош болуп, экиге бөлүнөт. Жөнөкөйү бир сөздөн, татаалы 2 жандан ашык сөздөрдөн түзүлөт. Берилген көнүгүүдөгү сүйлөмдөрдү дептерибизге көчүрүп жазып, тактооштордун алдын сызабыз. Тактооштор көбүнчө этишке тиешелүү болуп айтылып, сүйлөм тизмегинде бышыктооштук милдет аткарат. Мисалы, карылык ылдый тартат, жаштык өйдө тартат. Бул сүйлөмдөгү ылдый, өйдө деген тактоош сөзүбүз бышыктооштук милдет аткарды. Жай жүрсөң, алыс барасың. Бул сүйлөмдөгү жай, алыс деген тактоош сөзүбүз мында дагы бышыктооштук милдет аткарды. Сабагыбыз соңуна келип жетти. Үйгө берилүүчү тапшырма: жөнөкөй жана татаал тактоошторду катыштырып, сүйлөм түзөбүз. Көңүл бурганыңарга рахмат. Кийинки сабактан жолугушканга чейин саламатта калгыла.